Adamların arasında Abu Hanife rahmetullah aleyhi Ahlur Roy özünün akılına tayanıp fatva çıkargan degen mesele. Özünün oyu menen fatva çıkargan, Abu Hanife'nin mazhabı oyu menen negizdelgen degen. Emi uşul söz elдің arasına kayaktan tarkap kaldı. Emne de kayaktan gelip çıktı bu. Бұл нәрсеге тоқталу үшін biraz arkaga kaytabız. 19. ғылымдың ақырларында şunday bir adamlar çıkkan, murдағы tabiinlerden keyinki alımları iki türge bölüşken. Birisi ahlul hadis, ikincisi ahlul ray. Ahlul hadis degen hadis menen alek bolgondor fatvaların jalangına hadistin negizinde жооп берет. Ekinci cemaat var ahlul ray, alar akılları menen жооп берет. Alardı Abu Hanife, jana Kufalık fuqahalar dep koydu. Dediği özlerinin pikirin sunuş kıldı. Mına biz azırkı zamanda dindi жаңылоочубуз biz. Sen tiye hadis, ahli hadisleri de ukpa. Ahlu roydu da ukpa. Ahli hadis mi ahlu roy düşündün ara? Ahlu hadis degen jalan hadisten fatva çıgarat, analardan akıllı sal iştebeydi. Hadiste ne olsa ayta öğret. Uşul adamların pikirinde. Alem ahlu roy akıllarına tayanganlar bu hadisti bilbeydi. Bilse de bir iki hadis bilet, biraz hadis bilet, kalganın bardığın kıyas akıllı menen çeçet. Muna uşul iki medrese şunday bolgon tabiinlerden giyin. Bu ökö dedilen İslam'dın murda şunday жооп berip meseleleri çeçken, azırkı mezgilde anın aktualdılığı kalbay kaldı, al eskirdi. Mına bizden жаңы pikiribizdi algıla dep bir cemaat çıkkan. Bir cemaat emes, emin bir adamlar. Ala kuştu atınanlı ata deydi Kırgızdaç. Meni keber adamlar jaman görse dağı, uşul nerse erten ızıçı bolo turgan bolsa dağı, men şunu aytam. 19. ғылымдың akırlarında Cemaliddin Afgani degen biri çıkkan. Özü tügü İrandık bolup, anı biroq Cemaliddin Afgani degen at menen belgili bolgan. Al kişi şu dünyada okup, Rossiyada başka yaklarda okup barıp Egipetke barıp Asgar Üniversitesi şu yaklardan жүрgөн. Şu jerdagi ilim, talim, tarbiyani alıp şul pikirlerde aytıp çıkkan. Emi Cemaliddin Afgani'din emi şul janağı adamdardı tabiinlerden giyin iki tayfaga bölgöndör muna şularda ahlur roy, ahlu hadis dep. Anan oşonun jattap kaytalap kelip atat. Oşon üçün o tügün tamırın izdep çıkıp atabız. Alar kimder? Emne sebepten bul oylordu aytkan? Alar emne sebepten şul oydu aytkan? Andan keyin emne sebepten keyinkiler аны erçip ketken. Ahlu roy o ahlu hadis degen fitnanın ja bolbosa uşul boydun iki medrese var. Anday joktu özü negiziçi. Biroq uşintip elleri uşunday düşünüp bergen. Cemaliddin Afgani özü Afgani dep aytılınsa, Afgan degen bizin Afganistan'a, biroq Afgani degen menen özü tügü İrandık bolgan. Ge ülkeler aytat, anın musulman ekendiginde gümön var deydi. Şeyh Ustaz Şehit Ramazan Buti degen çoğun alım var. Siriyadan ötken. Çoğun alım. Şafii mazhabında. Asgarda okugan çoğun alım. Oşol kişi aytat, men Cemaliddin Afgani'din arkasından adamlar köp erçigendikten Cemaliddin Afgani'di izildep çıktım deydi. Cemaliddin Afgani'di izildep görsem deydi. Al tügü İrandık eken, Afganistandık emes eken deydi. Al kişi benim başımda oruttu deydi. Onun için şunçalı köp izildendim. Benim başım oruttu deydi. Cemaliddin Afgani'din karındaşının balasının kitabını okup otursam deydi. Tagası jönünde жазылат da, taykesi jönünde. İrandık ekendigin, İrani ekendigin basa belgilep жазды. Cemaliddin Afgani'din hakikati hazır mende
Jamaliddin Afgani'din boyunca da men izledim de. Jamaliddin Afgani adamlarga özün musulman görgözgön, içinde başka fikir var adam bolgan. Jamaliddin Afgani'din baylanışı azırkı bizde dünyada аты аталбаган, бирок дайыма ишти ошолор аткарган масон деген жамаат бар. Сыр жамаат, еврейлер түзгөн жамаат. Дүйнөдө көп нерселерди кылышат алар. Бирок элдерге билинбейт. Аркасында ошолор. Ошол киши менен масондордун байланышы бекем. Башкача айтканда, Jamaliddin Afgani масондордун тыңчысы болгон. Менде Jamaliddin Afgani'din масондордун башчысына жазган каты бар. Кол жазма. Сүрөдө да эми. Ошол жерде жазат. Мен Jamaliddin Afgani ушундай силердин буйруңар менен келип жакшы илим алдык. Мына Египетте ушундай жакшы орун алдык. Мени ошол еврейлердин масон жамаатынын Египеттеги башчысы кылып шайлагыла, силерге сунуш кылам деп кат жазган. Ал жактан масондордун мажлиси болуп, чогулушуп аталарына ар жылы. Ошол жерден чечим чыккан. Биз масондордун жамаатында биз ушундай чечим кабыл алдык. Биз Jamaliddin Afgani'ди Аскарда же болбосо Египетте биз сени масондордун мүчөсү деп бекиттик деген эки жактын тең каты менде бар. Кол жазма. Бул киши Jamaliddin Afgani өтө илимдүү ушундай киши да. Абдулхамид бар го? Ошого дагы жакындаган экен. Барып Абдулхамидке айтып, Абдулхамид менен жакындашып, Абдулхамиддин ишеничине киргенден кийин Абдулхамид өзүнүн музаккирасында жазган жери бар. Мага ушинтип Jamaliddin Afgani жакын болуп, ушинтип билгенден кийин изилдеп көрсөм, өзүнүн жанагы эсембулары менен Jamaliddin Afgani'ди изилдеп көрсө, Британия, Англия менен байланышы бекемдигин билгенден кийин мен аны сарайдан куудурттум дейт. Jamaliddin Afgani ушундай адам болгон. Биздин устазыбыз Шейх Саид Фуда деген акыйда боюнча дүйнөдө эң чоң алым Иорданияда. Ошол киши Jamaliddin Afgani боюнча сүйлөп, өзүнчө макалалар жазганда, Jamaliddin Afgani ахлу суннадан эмес дейт. Анын ойлору ахлу суннага туура келбейт, ал ошол масондордун кызматчысы болгон дейт. Ал киши Египетте ушундай өзүнүн илимин таркатып, көбүнчө жанагы журналдарга, газеталарга эмне кылган? Басым жасаган. Ойлорун Жаридат Рай деген, Жаридат Манар деген жерден өзүнүн пикирлерин, илгери өзүнүн пикирин айтыш үчүн азыр биз жана Instagram, Facebooktардан өзүбүздүн пикирлерибизди айтабыз го. Ал ошол немеден, газетадан, журналдан ошентип чыгарып турган. Анын жанында табигый өзүнүн шакирттери болгон. Jamaliddin Afgani'den en көп таасирленген эки инсан болгон. Бирөөсү Мухаммад Абду, экинчиси Мухаммад Рашид Рыдо. Мухаммад Абду кийинчерээк Мисирдин муфтии да болгон. Бүтүндөй алам билет, Мухаммад Абду Jamaliddin Afgani'дин эң ишенген шакирти болгон. Жадагасы айтат, Jamaliddin Afgani өлгөндөн кийин анын пикирлерин ошол жанагы газета, журнал аркылуу дүйнөгө таркаткан, же болбосо арабтарга таркаткан бул Мухаммад Абду болгон. Кийинчерээк Мухаммад Абду өзүнүн пикирлерин дагы кошуп, Jamaliddin Afgani'ди ээрчибестен өзүнүн дагы пикирлерин айткан ушундай киши болгон. Ошол Египеттеги илим тарбиясына көп терс таасирин тийгизген инсан болгон. Ошол Мухаммад Абду ошол болду биз жанагы ахли хадисти да ээрчибегиле, ахли ройду да ээрчибегиле, биз да ээрчигиле деген чакырыкты жасаган киши ошо Мухаммад Абду болот.
Muhammed Abdu kimnin şakirti? Cemaluddin Afgani. Cemaluddin Afgani evreylerden, masondordun tınçısı. Demek bilip otası o tügü tamır kayakta gelir. Alar şul nerse menen adamlarga dindi buzuğunun jolun uşul joldu karmagan. Bizdin pikirlerdi karmagıla, bizdin pikirler tuğra, alemi murdağı alımdardı erçivegile, alar ahli roy bolgon, ahli hadis bolgon, alar da erçivegile, bizdin oyuz erçivegile. Biz silerge tuğra İslam düşündüröz. İslamdın tuğra düşünügün beremiz. Dep güptügün İslamga tuğra emes pikirlerdi jayılışkan. Adamlar utur anın arkasından erçip göygöndür. Janagı Arslan Alay'ın arkasından dele adamlar erçidi go. Bu alımlardı bularçı. Bu alımlar janagınday alımlar. Özünün kitaplarının bir kitabında Muhammed Abdu aytat. Muhammed Abdu musulmanlar karaganda Европаны жақсы көрүp сүйгөн insan болгон. Demek biliyor otасыз. Эмне себептен Европага оңолушубуз керек, биз ойлонушубуз керек. Эскилик бул, жана фигыңар, алымдар бул эскилик, динди жаңылашыбыз керек деген түшүнүктү алып келген. Уккансыңарбы? Мен Европага барып, мусулмандарды көрдүм, бирок исламды көрбөдүм деген сөздү уккансыңарбы? Шуну Мухаммед Абду айткан. Аны мисал катары айтып жүрөбүз бизчи. Карачы. Анын түгү каякта экенин билип атасыңар. Мен Европа, Париж, Мухаммед Абду Парижде айткан. Мен Парижге барып, исламды көрдүм, мусулмандарды көрбөдүм. А биздин мусулмандарды, эмне, силерде ислам деген ат бар, бирок мусулманчылык жок. Башкача айтканда силер эскисиңер, силердин түшүнүңөр тайгы деген түшүнүктү берген инсан ушу болот. Muhammed Abdu'nun жанында Muhammed Rashid Rida деген дагы бар. Шериги. Muhammed Rashid Rida исламга эң чоң зыян кылган инсандардын бирөөсү. Маскап кармабаш керек, маскапты жок кылыш керек деген чакырыктардын бир чакырыгын кармаган инсан ушу Muhammed Rashid Rida болгон. Muhammed Rashid Rida жана Muhammed Abdu'nun жолун улантып, Muhammed Abdu'nун айткандан айтып сонун болуп келатып эле, кийин Вахабилер менен мамилеси жакшы болгондон кийин Мухаммед Абдуну дагы жамандап баштаган өзүнүн устазын дагы. Тиякты мактап. Ошон үчүн Мухаммед Рашид Ридонун Ал-Вахабиюна вал-Хижаз деген китеп жазган. Вахабилер жана Хижаз, Хижаз деп Мекке, Мадина айтылат. Мактап жазган Мухаммед ибн Абдул Вахаб деген мындай адам чыкты, таухидке чакырып атат, мындай адам жок деп мактап жазган. Ал китеп менде бар. Эми ушулар ойлоп таккан ахлу хадис ва ахлу рой деген нерсе. Ахлу ройлар булар ханафилер, булар ушу акылына гана таянат. Ахлу хадислар бул хадистер алат, хадистин арманын түшүнө албайт. Биздин пикирибизди алгыла деген сунушту. Динди жаңылоо деген түшүнүктү алып келген. Ошол мезгилдеги чоң аалымдар буларга тынбай рат берип, жоопторун берип турган. Алардын башында Шейхул Ислам Мустафа Сабри, Осман империясынын акыркы аалымдарынан, анан Мухаммед Захид Каусари жана башка аалымдар бардык айткан маселелери шариатка каршы экендигин, ахли сунна каршы экендигин айтып берди. Бирок азыркы күнгө чейин ошолордун пикирлери таркап келет. Элдердин арасына таркады. Азыр деле адамдардын арасынан угуп каласыңар, ханафилер ба ахли ройлар. Каяктан уккансың? Muhammed Abdu'nun kitabından okuyan. Эми biz мүмкүн азыр сабагыбызда мүмкүнчүлүк боло турган болсо, ушул Muhammed Abdu'nун китебинде айткан сөз акыйкатпы же акыйкат эмеспи? Абу Ханифа акылына эле таянганбы же таянган эмеспи? Эми ахли хадис дегенде Мекке, Мединадагы аалымдарды айткан. Бул жактагылар хадисти көбүрөөк билет. Куфага хадис жеткен эмес. Ал жак мындай алыс көз очодон нары болгон. Ошон үчүн алар акылдарына таянган деген түшүнүк мына ушулардан чыккан. Ошон үчүн азырда угуп каласыз, Ханафи, Абу Ханифа хадис жеткен эмес, кантип хадис жетпейт? 1500 сахаба Куфага барган болсо. Али радиаллаху анху, Абдуллах ибн Мас'уд,
Abu Musa al-Ash'ari. O tolğan alımlar o'sha yerda turib qanday hadis chepet. Anan dağı Kufadagi alimlar, muhaddis alimlarning ko'pchiligi Kufadan chiqqan, Iroqdan chiqqan. Alar dunyoning boshqa joqlarına borib hadislarni olib qayra Kufa ilmning o'chog'i bo'lganligini aytdik. Demek bu kishinin aytib, o Kufaga hadis yetmedi degan yo'q. Jo'ngana aytilgan söz. Endi o'shani biz Al-Islam va usulut tashri' al-am degan kitobida aytgan shu masalalarni. Agarda birov bilem desa, İslam ve usulut tashri' al-am degan kitobida fuqahalarni, javosi olimlarni ikkiga bo'lib, ahlu hadis va ahlu ra'y degan.